Сат, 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 сат! Тоонун аккан суусун сат, көлдүн аппак буусун сат, бейлиңди сат, итиң сат, сарыкка деп битиң сат, төлдөттүрүп төркүйгө тай торпоктой итиң сат, чөнтөк түбү жукарса, сууруп алтын тишиң сат, актамыңдын теңин сат, костюмуңдун жеңин сат, пайдасы жок аш ичсең, эй, келиндер, койнуңдагы эриң сат, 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 сат! Долларга көз кычышса, алтын каскан кениң сат, Ысык көлдөй жериң сат, оптом десе чет элдик көлгө кошуп элиң сат, койду жаяры черүң сат, жылкы жаяры керүң сат, айраның сат, сүтүң сат, байымын деп бүтүн сат, тукум болор малыңды сен бир сатпай үчүн сат, жагып калса бирөөгө, ай, жакшы көргөн түшүң сат, топчуларда пул болот, ага кошуп күчүң сат, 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 сат! Сат жана сат, сата бер, а бир кызыкка бата бер, өндүрүшүң жок болсоң, ай, кырдын артын аша бер, кыбыр эткен дүйнөңдү сен Кытай жака чача бер. Акырат тууралуу келишимди ратификациялоодо макул деп добуш бергендер: Чолпон Абдуллаева, Ак жол партиясы; Роза Абдыраимова, Ак жол партиясы; Бейшенбек Абдыразаков, Ак жол партиясы; Айтибай Тагаев, Ак жол партиясы; Эрнест Акрамов, Ак жол партиясы; Автандил Арабаев, Ак жол партиясы; Эрик Арсалиев, Ак жол партиясы; Нурпазыл Атамбаев, Ак жол партиясы; Осмонали Аттокуров, Ак жол партиясы; Чолпон Баекова, Ак жол партиясы; Айгүл Байбураева, Ак жол партиясы; Асанбек Байтиков, Ак жол партиясы; Зулхабира Бекенова, Ак жол партиясы; Арзыбек Бурханов, Ак жол партиясы; Юрий Данилов, Ак жол партиясы; Гүлнара Дербишева, Ак жол партиясы; Кубанычбек Жолдошев, Ак жол партиясы; Рашид Тагаев, Ак жол партиясы; Турдакун Жумабекова, Ак жол партиясы; Сергей Ибрагимов, Ак жол партиясы; Арапбай Төлөнов, Ак жол партиясы; Бактыбек Иманалиев, Ак жол партиясы; Айнура Иманалиева, Ак жол партиясы; Аскарбек Шадиев, Ак жол партиясы; Мария Исанова, Ак жол партиясы; Акбарали Кабаев, Ак жол партиясы; Санжар Кадыралиев, Ак жол партиясы; Ажыбай Калмаматов, Ак жол партиясы; Кабай Карабеков, Ак жол партиясы; Алмазбек Каримов, Ак жол партиясы; Айнура Кенжебаева, Ак жол партиясы; Нурлан Койчубеков, Ак жол партиясы; Фархат Тулендыбаев, Ак жол партиясы; Абдырейим Кулбаев, Ак жол партиясы; Галина Куликова, Ак жол партиясы; Максат Кунакунов, Ак жол партиясы; Зайнидин Курманов, Ак жол партиясы; Ирина Летова, Ак жол партиясы; Адахан Мадумаров, Ак жол партиясы; Мухаммаджан Мамасаидов, Ак жол партиясы; Алишер Мамасалиев, Ак жол партиясы; Азизбек Турсунбаев, Ак жол партиясы; Мелисбек Мырзахматов, Ак жол партиясы; Орузбек Назаров, Ак жол партиясы; Бегалы Наргозуев, Ак жол партиясы; Улукбек Ормонов, Ак жол партиясы; Табылды Орозалиев, Ак жол партиясы; Сергей Попов, Ак жол партиясы; Жылдыз Рахимединова, Ак жол партиясы; Абдумеджит Юсуров, Ак жол партиясы; Шарипа Садыбакасова, Ак жол партиясы; Советбек Сакебаев, Ак жол партиясы; Жалалидин Салахуддинов, Ак жол партиясы; Борис Сан, Ак жол партиясы; Раиса Сидоренко, Ак жол партиясы; Дея Сыдыкова, Ак жол партиясы; Нургазы Айдаров, Ак жол партиясы, учурда Ата журт партиясында; Зиядин Жамалдинов, Ак жол партиясы, учурда Ата журт партиясында; Роман Шин, Ак жол партиясы, учурда Ата журт партиясында; Динара Исаева, Ак жол партиясы, учурда Ата журт партиясында. 2008-жылы Каркыраны айрым бөлүктөрүн казактарга кармата салып, жаны тынып олтуруп калса, кытайларга Үзөңгү куушту бере салышты. Үзөңгү кууш — кыргыздын кен байлыктары сакталган жери. Ал жерде алтын кени бар деп айрымдар айтышса, айрымдары болсо ошол алтындан да кымбат болгон кыргыздын ак мөңгүсү, мөлтүр тунук суусу жатпайбы деп какшап кала беришти. Чындыгында кытайларды алтындан да көбүрөөк кызыктырганы ошол мөлтүр тунук суу менен асман тиреген тоо башында жаткан ак мөңгү болуп саналары бышык. Үзөңгү кууштун Кытайга берилишине макулмун деп добуш берген депутаттар, 10 май 2002-жыл: Абдырасулова, Алымкулов, Балтабаев, Кубатбек Байболов, Боромбаева, Гогаев, Жолдошев, Акылбек Үсөнбекович Жапаров, Жураев, Иманкулов, Карпасов, Кабай Карабеков, Жаңгырус Каниметов, Комиссарова, Керимкулов, Күчүков, Зайнидин Курманов, Коркмазов, Лобода, Мамбеталиева, Молдоташев, Осмонов, Субанов, Султанов. Султанов, Темир Аргымбаевич Сариев, Тайырбек Сарпашев, Райымкулов, Токоев, Толоконцев, Усубалиев, Кудайбергенов, Чекиев, Чермашев, Аскарбек Шадиев, Шарапов, Эркинбаев, Абдыганы Эркебаев. Сат, сат, сат! Кыргыз кызын урпактын ай чекесинен каза бер. Кытай бомба жардырсаң ай, сен жамбаштап жата бер. Бул турмуштун азабы кетирди го мазаны. Бизнес деген неменин ай, борк борк этип казаны. Жылкы этине барабар ай казактардын сазаны. Анан дагы бишкектик кытайский тооктун жумурткасын ашады. Кытай тоогуң эмине күмүш тууп жатабы? Кудай уруп, кыргыз тоок же кысыр калып жатабы? Короздорго жамы журтай береличи батаны. Илбирсиңдин терисин ителгиңе кошуп сат. Иниң сенен тың чыкса, сен атаңдан озуп сат. Апаң сага конкурент, анын алдын тосуп сат. Эки көзүң чакчайбай, эки колуң созуп сат. Сат, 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 сат! Картөшкөң сат, наның сат, денеңдеги каның сат, жанталашып жаның сат, байымын деп баарын сат. Анаң сатпай, мунуң сат, латунуң сат, бетиң сат, бир өпкөнгө бетиң сат, коюң союп бетиң сат, түндүгүң сат, үйүң сат, коломтодо гүлүң сат. Баарын сатып бүткөнсөң, о кыргызым, колтугуңдун жүнүн сат. Сат, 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 сат!